Бишкекте Уланбек Киргизбаев атындагы көчө пайда болду. Бул тууралуу маркумдун досу Каниет Жыргалбеков Фейсбуктагы жеке баракчасына жазды. Ак Ордо жаңы конушундагы эң чоң көчөлөрдүн бирине журналисттин ысымын ыйгаруу жөнүндө чечимди жергиликтүү тургундар өзүлөрү кабыл алып, үйлөрдүн дубалдарына «Улан Эгизбаев» деген такталарды тага башташты. Уланбек Эгизбаев көчөсүнүн узундугу 2 чакырым. Белгилей кетсек, белгилүү журналист Улан Эгизбаев 1990-жылы 12-февралда Нарын облусуна караштуу Кочкор районунда Көк Жар айылында туулган. 2012-2013 жылдары «Жаңы агым» гезитинде кабарчы болуп, 2013-жылдан тартып «Азаттык» радиосунда кабарчы иштеп баштаган. «Азаттык» радиосунун кабарчысы Уланбек Эгизбаев 2018-жылы Ысык Көлдө каза болгон. Ал коррупция тууралуу бир катар мыкты иликтөөлөрдү жасап, эл оозуна алынган жаш журналисттин катарын толуктап келген. Булак, Назарньюс KG.